Тай издеген тааныштар, тай менен сиздерди тааныштырайын. Ассалому алейкум, ат сүйгөн кыргыз элим, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге ушул тай тууралуу маалымат берейин деп турам. Анда эмесе сиздер каналга катталып, лайктан басып, жакшы ой пикирлерди жазып кетиңиз. Анда эмесе мен ат ээси берген маалыматты сиздерге толук жеткирип бергенге аракет кылайын. Өзүңүздөр көрүп тургандай, экрандын сол бетинде чуркап келаткан Узат, узат, кашка ат бастыра, узат. ушул тайдын атасы экен. Узата бер. Мындан кийин да мен улактагы видеолорун коюп өтөмүн. Айтор, жакшы бааларга бааланып кеткен ушул кыргыз аламан улагында жүгүрүп жүргөн аттарыбыздын бири экен. Жоон Күнгөй айылынан Бери басты, кеткен. бери. Аттын тегине барсак, жанакы Бекболот абанын интеллект атынын баласы дейт. Калган маалыматты номерден толуктап аласыздар. Учурда кашкатайдын жашы 2 жаш кунан, маңдай тишин эми сүрүп атат дейт. Талаада агы түбүгем, ошол жерден эле кармап, токуп, тартып атабыз дейт. Эти да орто эти менен дейт. Мындай, мынияка бур. Буту, колу, ден соолугу баардыгы жакшы дейт, кароого жакшы дейт. Айтор, баардык маалыматтарыны сиздерге жеткирип өтөйүн. Тайдын баасы 200 000 кеми бар экен. Дареги Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Жоон Күнгөй айылында экен. Бас, мындай түз бассаң. Кимге жакса, ушул тайга Секин түз бастыр. экран бетиндеги номерларга кайрылып өтсөңүздөр болот. Мен WhatsApp номерин да, түз чалуу номерлерин да калтырып өттүм. Болду, бери. Анда эмесе чалып, байланышып, дагы да кененирээк маалыматын алып, баалашып, баасын жакшылап келишип, жактырсаңыздар, алсаңыздар болот. Өзүбүздүн таза кыргыз жылкылары, ата теги чуркаган аттардан экен. Мен сиздерге ат ээси берген маалыматты гана түз гана жеткирип бердим. Калган маалыматтарды өзүңүздөр аттын ээси менен байланышып, дагы да толуктап алсаңыздар болот.